Саламатсызбы? Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюңуз. Здравствуйте, уважаемые друзья, подписчики. Сейчас еду на работу и решил выступить в прямом эфире. Почему решил выступить? Потому что всегда с утра начинаются интересные моменты. Ведь за ночь думаешь. Что хотелось бы сказать насчет наката, который идет против Чонгазата. Во всех сайтах, везде стараются нас опустить или же показать, что мы чьи-то или еще как-то. Но это, конечно, смешно, очень даже смешно и полный бред. Но хотелось бы заметить одну маленькую вещь. Когда наш товарищ заявил о коррупционных схемах господина Джумалиева, и когда мы начали уже полностью показывать все его имущество, то это стало предметом рассмотрения Джоргу Кенеша. Джордж Кенеш, некоторые депутаты с пеной у рта кричали: смотрите, там 100, 200, 300 тысяч у них просмотров. У депутата нету такого. Блин, классно. Спасибо, Руслан, что ты нас попиарил. Завидно стало, что ли, что вы 300 тысяч у нас просмотров. А 300 тысяч просмотров не из-за того, что мы какую-то болтологию делаем. Мы в реальности показываем. Сымык в реальности показывает реальные вещи. Вот. После того, как все это закрутилось, начали везде нас обвинять, нас в чем-то подозревать, нас начали в обязательном порядке связывать с каким-то митингом. К этому митингу мы никакого отношения не имеем. И вот этот, который скрывается за фейком, как его там вот этот Соки Кицинда, какой-то фейк появился. То этому фейку тоже, кстати говоря, хотелось бы сказать, что фейк. Чтобы призвать людей, надо просто открыть лицо. Открывая лицо, можно говорить и призывать. Тогда, может быть, что-то будет. А за закрытым лицом придумывать басни, то ты просто баснослов. Вот. Но заметьте, я просто вернусь опять к тому, что заметьте одну вещь. Когда мы начали показывать народную иллюстрацию, мы стали показывать народный контроль, что можем вот это все высказать, то все, которые были причастны к таким действиям, как незаконное обогащение, то они все больше всех стали кричать они. К примеру говорю, этот же Исабайке, он дал, что вот так, это некрасиво, уйдет куда-то, улица будет править. Извините, улица — это и есть народ. Дело не в том, что улица будет править, просто надо вернуть то, что вы награбили, вот и все. Но это не к вам относится, Исаоки, я не говорю там, я говорю в общем. Дело в том, что когда мы вот это все начали оглашать, на нас полился поток грязи. И теперь спрашивается вопрос. В соцсетях и везде нас говорят, нас народ поддерживает. То есть народ нас грязью не поливает. А грязью поливает фейк. Я подсчитал, вот Улан Джураев тоже как-то подсчитал, оказывается. Я вчера вот эти дни считал. 24 фейка всего. 24 фейка, которые вот это. А извините, пожалуйста, а кто эти 24 фейка? Да в том-то и дело, что эти 24 фейка, которые куплены. Или созданы, или же проплачены. Также мы прекрасно понимаем, видим, что вечерка какие заказы выполняет, или же после вечерки еще кто-то начинает писать там заказные. Ну, это же видно, что это заказные статьи. И это проплаченные заказные статьи.
А деньги у кого? И кто боится этого? Кто боится этого? Чтобы мы не сказали о ком-то. И нас начинают стравливать. Кто боится об этом? А боятся об этом именно те, которые когда-то наворовали. У кого рыльца в пушку, они и боятся этого. Поэтому они стараются сделать так, что, чтобы нас создать общественное мнение, что мы такие вот, что за нами стоит Матер, за нами стоит семья Джимбеков, за нами стоит семья Матраимов, за нами стоит семья Джимбеков, за нами стоит еще кто-то. Но мы подождем еще с кем вы нас еще посмотрим и посмеемся. И поэтому все те, которые нас обливают в грязи, вот эти заказные статьи, это все, это и делают именно те, у которых есть деньги на руках. И они стараются задушить нас. Ребят, те, которые наворовавшие деньги, дяденьки, тетеньки там, или же ребятушки, я вам хочу просто сказать, задушить нас не получится. Связать с кем-то тоже не получится. Потом нас стравить с кем-то тоже не получится. Привязать к этому митингу тоже не получится никаким-либо другим. Поэтому, уважаемые, те, которые нас пытаются облить грязью, это бесполезно. А вам скажу так, уважаемые те, которые пытаются нас стравить или же облить грязью, мы и передайте своим хозяевам, что мы как выкидывали, мы так и будем выкидывать вот эти все фотографии, вот эти все ваши имущества, потому что на каждый ваш разговор у нас есть свой ответ. Каждая бумажечка подкреплена, и мы этой бумажечкой будем полностью. Сыймык у нас молодец. Сыймык просто так не говорит, потому что у Сыймыка у нас у всех есть подтверждающие документы, которые в свободном доступе. Так что не пытайтесь нас опозорить, потому что это смысла не будет. А так, пожалуйста, никто вам не запрещает. Мы уважаем мнение каждого. Говорите, что хотите. Теперь, извините, я на кыргызском скажу, потому что все-таки я буду на русском всегда оповещать и на кыргызском. Урматтуу достор, азыр бүгүнкү күнү соц тармактарда болуп аткан бизге кара пиар уюштуруп аткан иштер боюнча айтып коеюн дедим элем. Бизде, например, Матраимовдор менен, Жээнбековдор менен, анан дагы бирөөлөр менен агып туруп эле бизди шыбап атат да. Анан кийин могу митингке чыгасыңар, чыкпайсыңар силердики деп ушундай бир кара пиар жүрүп атат да. Эмне менен айткым келет? Эмнеге бизге азыр кара пиар башталды? Кара пиар башталган себеби бул мындан эле болуп атат да. Бул биз ачыктап Жумалиевдин оокат тияк бияктарын айтып баштагандан кийин туура преступным путем наживать эткен оокатты жөнүндө айтып баштадык. Анан кийин деген бөлөк адамдарды коюп баштадык. Чыныбай Турсунбековду айтып баштадык, Сарпашевду айтып баштадык. Тиякта дагы көп жигиттерди, байкелерди, жигиттерди айтып баштасак эле, биз карата кара пиар кетип баштады да. Ошол кара пиардын натыйжеси эмнеде? Аны ким кылып атат? Санап көрдүк. Санап көрсөк 24 фейк бар экен. Ошол 24 фейк эле мындай жүргүзүп атат да бул жумушту. Анан заказной статьялар кетти, вечерка кетти, дагы ар кандай эмелер, политологдор кетти. Айтып коеюн ошолорго, фейктер, кожоюндарыңарга айтып койгула. Бизди коркута албайсыңар, бизди бирөөлөр менен алып туруп кырылыштыра албайсыңар. Силер өзүңөр эле уят болуп каласыңар. Анткени деген
биз кандай баштаганбыз, биз аягына чыгабыз. Анткени деген союз кезинде народный контроль деген бар эмес беле? Ошол народный контролдун эмеси болот, народный иллюстрациясы болот. Биз токтобойбуз. Силердин өзүңөрдүн могу кара жумушуңарды кылып атасыңар, кыла бергиле. Биз анга деген көңүл бурбайбыз. Митингтерге байлап атасыңар, биз анга байланбайбыз. Анткени деген биздин целесообразности мындай көргөн жокпуз да аякта ошол митингде. Ошон үчүн өзүңөр билгиле, жасай бергиле. Бирок мен силерге айтып кетет элем, фейктер акчасын ала бергиле. Алар бар, алардын акчасы. Ошолор силерге төлөп атабы, бизди караалабы деп. Все, ала бергиле акчасын. Силерге деле жашоосу керек болсо керек. Бизди жамандай бергиле, биз аларга көңүл бурбайбыз. Биз даже жооп бербейбиз. Ошондуктан бул деген өзүлөрүнүн проблемасы да. Анан дагы айтып кете турган нерсе, могу байкап койсоңор, урматтуу достор, биз ушинтип сүйлөп баштагандан кийин Сыймык өзүнүн кухнясынан ачыкка кылмыштардын баарын алып чыгып баштагандан бери ким коркту? Ошону ойлошуп көрсөңөр, мындай тереңирээк ойлоп көрсөңөр, ким коркту? Мындан корккондор карапайым эл корккон жок, мындан карапайым эл бизди колдоп баштады. А мындан корккондор именно ошо жогорку кеңештеги депутаттар болду да. Байкап көрбөйсүңөр кийинки сессияда. Тим эле кыйкырышып атат. Бул чоң казат эмне тигине мындай деп эле Сыймыкты жамандап атышат. Ким коркуп атат андан? Именно ошо парламентте олтурган махинацияларга аралашкан, незаконно обогащение кылган депутаттар эле ошолор кыйкырып өкүрүп атат. Башка эч ким кыйкырган жок, ошолор эле. Анан кийин анан алар фейктерди создавать этип же фейктерге төлөгөн ким төлөйт? Ошолор эле го. Ошон үчүн айтып атпаймынбы? Бүткүл Кыргызстанда жашаган элибиз бул 99% көрсө биз деген мындай акыл эсибиз кичине мындай туура эмес экен. А вот 1% ошо байлар, элди урдаган паракорчулар, алар көрсө туура экен да. Анткени эмне себептен? Анткени бунун себеби алардын акчасы бар. Акчасына таянып алып туруп, анан кийин ошондой фейктерге, тиги буларга баарына төлөп, ушулардын баарын уюштуруп атат да. Мейли, уюштура берсин, биз анга көңүл бурбайбыз. Биз өзүбүздүн принцибибиз бар, биз өзүбүздүн идеологиябыз бар. Бизден бүт мыйзам жолунда шашпай иштеп кете беребиз. Биз аныктайбыз, ачабыз. Анткени деген ар бир айткан сөзүбүзгө, айткан элдин арасында жүргөн көбөйлүү маселелер, ошол алардын туура эмес жасаган иштердин баары элдин оозунда. Ошолордун баарын биз далилдеп чыгарып берип атабыз. Ошондуктан, урматтуу достор, мындай фейктерге баарыбыз эле көрүп атабыз. Каралоо иштерин жүргүзө берсин. Андай нерседен коркпойбуз. Жүрө берсин. Ал күндө бул күндөр деле өтөт. Аллахым Кудайым буйрса, иншаллах бүт баарын ордуна тегиздеп көрөт. Анткени баарын көрүп аткан Алла субханала таала баарын көрүп турат. Ошон үчүн урматтуу Жумалиев анан анын командасы, андан тышкары эти коррупционерлер коркпойло койгула. Анткени биз коркпойбуз да. Андан көрө өзүңөр эле признательный показания кылып эле, элден кечирим сурап эле барып туруп мамлекетке жардам бергиле, ошол туура болот. Жакшы калыңыздар. Рахмат силерге, эфирге чоң рахмат. Ошон үчүн биримдиктүү бололу, күчтүү бололу.